Телеграм ачуу үчүн биз Play Markеттен же болбосо App Storeдон көчүрүп алабыз. Ал үчүн Телеграм деп жазабыз поискке, жүктөп алабыз. Жүктөп алганыбыздан кийин киребиз дагы, бул жерде «Продолжить на русском» деп жазасыз, басасыз. И бул жерде «Continue» деген басып коебуз и разрешенияларды беребиз. Эми бул жерде жогоруда поискка «Киргизия» деп жазабыз дагы, астына телефон номерибизди жазып алабыз. «Вперед» деген басып туруп, «Да»ны басабыз, «Продолжить» и «Разрешить» кылып коебуз. Бизге эми код келет, одноразовый шестизначный код келет. Азыр бизге код келет и ошол кодду жазабыз дагы, кодду жазгандан кийин аты жөнүбүздү жазып ачып алабыз. Бул видеого лайк басып, каналга подписаться болгонду унутпаңыз.